Өлкөдө жыл башынан бери кызамык менен ооруган 1001 бала катталып, алардын 81% эмдөөдөн өткөндүгү аныкталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги маалымдады. Ага вакцина албаған балдардын 33% эмдөөдөн баш тарткандар, 29% пайызы, 6 жана 8 айлык ымыркайлар, 8% ден соолугуна байланыштуу дарыгердин каршы көрсөтмөсү барлар, 1.3% миграциялык шарттарга байланыштуу, 10% белгисиз себептерден улам эмдөөдөн өтпөгөндөр. министрлік кызамыкты дарылоонун атайын жолу жоқтығын, бирок аны эмдөө менен гана алдын алууга мүмкүн экенин эскертет эмдөө балдардын жана коомдун ден соолугун инфекциялардан коргоодо маанилүү кадам андыктан баардык кыргызстандыктарды өлкөдө кызамак оорусунун жайылышын алдын алууга жардам берүүгө чакырабыз деп айтылат маалыматта ошондой эле профилактикалык календарь боюнча балдар кызамакка каршы бир жана алты жашында эмдөөдөн өтүшү керектиги айтылды